Арбаңыздар урматтуу Илим Билим каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз сиздер менен орфографиялык эрежелердин жазылышы боюнча кеп кылмакчыбыз. Анда бүгүнкү сабагыбыздын темасы ташмалдоонун эрежелери. Ташмалдоо кандай эрежелерге таянат? Анда көңүл бурабыз. Ташмалдоо деген негизи бул эгерде биз сөздү жазып жаткан учурда сөз бир жолго батпай калган болсо, анда биз аны экинчи жолго ташып жазууга туура келет. Муну биз ташмалдоо деп айтабыз. Сөздөр муунга бөлүнүү эрежеси боюнча ташмалданат. Мисалы, кара кат сөзүн ала турган болсок, кара кат бул сөздө 3 муун болуп атат. Бул сөз эгер жолго батпай калса, биз аны ошол муунга бөлүнгөн эрежеси боюнча ташмалдоого болот. Мисалы, китеп, боёк, тоют, келгендер, айтылгандар. Бул сөздөрдү караңыздар, бул жерде дагы сөздөр муунга бөлүнүүсү боюнча ташмалданды. Созулма өндүү тыбыштар бир гана муун түзгөндүктөн, созулма өндүү тыбыштарды биз экөөнү эки жакка ажыратып бөлүп ташмалдоого жол берилбейт. Мисалы, тоолордо деген сөздү ала турган болсок, тоолордо эмес, тоолордо. Бекинүү үчү эмес, бекинүүчү деп ташмалдоого жол берилет. Бир муундан турган сөздөр ташмалданбайт, себеби бул сөздөр муунга бөлүнгөн жок. Мисалы, жол, ар, эл, суук, таан, тоо, акт, тарс. Бул сөздөрдү ташмалдоого мүмкүн эмес. Эки муундан турган, бир муунун бир гана үндүү тыбыш түзгөн сөздөрдү дагы бир жолдон экинчи жолго ташууга жол берилбейт. Анткени бир тыбыш жолдун бир тарабында калууга мүмкүн эмес. Мисалы, ака, ата, алам, ары, ара, эне, эшик, элек, өмүр, өтүк, ишен жана башка сөздөр. Булар эки муундан турат, бирок бир муунун бир гана үндүү тыбыш түзгөндүктөн бул сөздөрдү ташууга жол берилбейт. Ичкертүү жана ажыратуу белгилери менен келген сөздөрдү жазууда, ташмалдап жазууда, биз алардын ичкертүү жана ажыратуу белгилерин сөздүн биринчи муунуна калтырабыз. Аны экинчи муунга же болбосо экинчи жолго алып өтүүгө болбойт. Мисалдарга көңүл бурабыз. Бул жерде караңыздар, консультация деген сөздү караңыздар. Бул жерде консультация деп ташмалдайбыз. Ал эми консультация деп экинчи муунга ичкертүү белгисин алып өтүүгө мүмкүн эмес. Разъезд, подъезд. Бул сөздөрдү дагы маани берип караңыздар. Ажыратуу белгилери биринчи муунда калып атат. Демек, ажыратуу жана ичкертүү белгилери сөздүн биринчи муунунда калуу менен ташмалданат. Үндүү тыбыштардын арасында келген эки окшош үнсүз тыбыштар экиге бөлүнүп ташмалданат. Мисалы, таккан сөзүн айтып көрөлү. Таккан деп эки кабатталган үнсүздү экинчи жолго же эки кабатталган үнсүздү биринчи жолго калтырууга болбойт. Бул жерде к тыбыштары эки жолго бөлүнүп ташмалданат. Таккан, канаттуу, канаттуу, чаппа, касса. Бул жерде бардык окшош үнсүз тыбыштар эки тарапка бөлүнүп ташмалданат. Ташмалдоонун эрежесинде кыскартылган сөздөрдү ташмалдоодо башкы тамгаларынан кыскартылган сөздөрдү ташмалдоого мүмкүн эмес. Мисалы, буу, ку, уак, майы сыяктуу сөздөр бир саптан экинчи жолго тамгаларды ташууга болбойт. Ал эми муундарынан кыскартылган сөздөрдү ташмалдоого болот. Мисалы, химфак, инфак, мамбас. Бул сөздөрдү биз экиге бөлүп ташмалдоого жазуу эрежелери жол берет. Ошондой эле
адам аттарын жазууда деги эле энчилүү аттарды ташмалдоого болбойт. Мисалы, Т.М. Мамбет Жунушовдун дей турган болсок, бул жерде Т.М. дегенди бир жолго калтырып, Мамбет Жунушовдун деген фамилияны экинчи жолго алып өтүүгө мүмкүн эмес. Фамилия кайсыл тарапта болсо, аты жөнү кыскартылган баштамгалар дагы ошол тарапта болушу шарт. Цифрадан кийин келген чен бирдиктерин кыскартып жаза турган болсок, булар сан менен бирге жазылат. Мисалы, 1 килограмм деген сөздү, килограмм сөзүн кыскарта турган болсок, КГ деп. Мында бир кайсыл тарапта болгон болсо, кыскартылган чен бирдиги дагы ошол тарапта жазылууга тийиш. Мисалы, 30 километр, 20 дециметр, 10 сантиметр. Булар сан менен бирге жазылат. Экиге бөлүп, эки тарапка жазууга жол берилбейт. Бүгүнкү сабагыбыз мына ушуну менен өз соңуна келип жетти. Кийинки сабагыбызда жолукканга чейин аман жүрүңүздөр.